Ассаламу алейкум, машина кези каналын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары, кутман күнүңүздөр менен. Маңдайымда Матиз 2. Алгач жалпы сырткы көрүнүшүн көрсөтөйүн. Рейлинг бар, ветровиктер. Эми ички салонуна өтсөк. Айнектери механически эле көтөрүлүп түшүрүлөт. Чехол кадалып тур. Магнитофон бар. Кондиционер жок. Пробеги 152597 километрді көрсетіп атат одометрінде. Арқанқы орындықтары. Поликтері бар. Мынандай заводской өзінің. Андай дагы кошумча кагаз дагы коюп койуптур, картон. Моторный отсек чагы. Алдыңкы жана арканкы айнеки суу чачкычы иштейт. Машинанын чыгарылган жылы 2002 жыл. Объему 0,8. Коробка механика. Машинанын айтылыш баасы 110 000 сом. Кеми бар. Байланыш телефон номерлер 557 06 59 06 жана WhatsApp номер 701 118 118. Урматтуу көрүүчүлөр, дагы кошумча айта кетейин, эгер сиздер машинаңыздарды машина базарга алып чыгууга мүмкүнчүлүк жок, убакытыңар жок болсо, биздин канал аркылуу дагы сатсаңыздар болот. Ал үчүн өзүңүздөр видео жөнөтүп же фото жөнөтсөңүздөр болот. Унааңыздарды үйүңүздөрдөн эле туруп алып, Кыргызстандын кайсы аймакта болбосун, биз өзүбүздүн канал аркылуу көрсөтүп чыгарып беребиз. Биздин байланыш WhatsApp номерибиз 701 118 118ге маалымат таштап койсоңуздар, биз сиздер менен сүйлөшүп алабыз. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.